Салам, достор, салам, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, азыр мужскойду тартып көрсөтөйүн. Мужской жаңы модельдер, мынакей, жазгы жаңы поступлениялар, могулар келип түшүптүр. Могу модельдер аябай сонун модель экен, мага жакты. Баалары 3500 сом. Келип, кийип көрүп, тандап кетсеңер болот. Дагы келип баалашсаңар, дагы кичинеден түшүп беребиз. Жакшы модельдер ушулар, новинкалар. Мужскойду көп тартпайсың деп комментарийлер келип түштү. Мынакей, мужскойду тартып чыгарайын. Мынакей, көргүлө, мына модель дагы мындай эмблемалар менен кийип жүрүшөт азыр. Как раз жазгыга сонун болот. Өңдөрү менен ар кандай өңдөрү, коричневый, основном черный алышат көбүнчө. Мынакей, бул жагында сызыктар менен. Кааласаңыздар, мынакей, ичинде клеточный курткалар дагы бар. Ителки дагы жүрөтү бул. Ооба. Мужскойбу? Мынакей, мужской косушный варианттагы курткалар дагы бар. Мынакей, курткалар аябай сонун жарашат ушунун молодежный. Бул жака классический да кылып кийсе болот. Размерлери менен 3500 сомдон бүт баары курткалар. Алып бардым. Погондору менен, мынакей, көргүлө, мужской азыркы новинкалар. Кожалары жакшы, эко кожалар, прессованный. Мынакей, чисто кожаларга караганда булардыкы жакшы. Болбосо чисто кожаныйлар деле бар. Мынакей, кааласаңыздар, чисто кожа алам десеңиздер, чисто турецкий. Мынакей, косуха турецкий, мындан бир үчтүк калган. Эгерде размериңе туура келсе, арзаныраак кылып беребиз. Буларды 6500 миңден сатканбыз. Эгерде мына 48-размер кие тургандар болсо, мындан бир үчтүк калды, арзан кылып беребиз. Канча кылып беребиз муну? Муну 4800гө берем. 4000. Турецкий, бирок таза кожа эмес, бирок турецкий. 4800гө. Мынакей, өзү кымбат сатылган куртка, косушный вариант, 48-размер, бир үчтүк калган мындан, если чё. А могу модель дагы жакшы модель, мынакей, капюшондор менен дагы бар. Мынакей, капюшондору чечилет. Спортивный вариант болуп кетет көбүнчө. Сен даататыңы кыл. Мынакей, мына мындай фирманыкы дагы жакшы, Орби фирманыкы дагы. Могу модель дагы жакшы модель, коричневый өңдөгү. Мынандай жакшы өң дагы бар. Болбосо кийип, кийгенде жакшы жарашат. Төрт карманы менен, бул кармандары иштейт, жогу үстүнөн дагы, бул жагынан дагы салса. Келгиле, Ютубтан көрүп келдик десеңер, жакшы кылып тандап беребиз. Мындай бомберлер дагы бар, бомбер деп коюшат го. Мынакей, азыр ушундайлар дагы кийип атышат мода кылып. Мынакей, достор, чисто молодежный курткалар чоң кишилерге дагы бар. Чоң кишилердин азыр тарткан жокмун, чоң кишилердин дагы тартып чыгарам. Бүт молодежный жакшы курткаларды көрсөттүм. Анда каналга жазылабыз, достор. Дагы жакшы модельдер келсе, тартып чыгарып турам. Көрүшкөнчө!